Iya. Assalamualaikum. Просим подойти поближе. Что ж вы так далеко-то, а? Ближе, ближе, ближе подходи. Здравы будьте, люди добрые. Здравствуйте. По старинной славянской традиции дорогих гостей хлебом, солью встречаем, караваем приличаем. А у нашего каравая из 7 калужских полей пшеница. У нашего каравая из 7 этномировских ключей водица. И как у нашего каравая из-по 20 токаров масла. Да к тому же еще, гости дорогие, я из 1,5. Просим нашим караваем причаститься и угоститься. Бұл жерде 48 өлкөнүн этникалык үйлөрү бар. Ал эми Кыргызстандын боз үйлөрү болсо, экинчи этажда бир боз үй бар, калган гостиница, хам боз үйлөрдүн баары тең палатада, экинчи полада. Барыңыздар карта аласыздар, андан мен түшүндүрөм. Бұл жер азыр Япония мамлекети, Японияда бамбук аттан көп өсөт экен. А бұл жер баягы кыштактагы жашаган Япон элинин стили да, кыштын күнү мунун астына от жагылат экен дагы, кум жылуу болуп жылыйт экен да. Анан алардын үйлөрү болсо эмнеден салынат, баарыбыз билебиз, рисовый бумагадан. Себеби аякта тайфун болот, шамал болот, анан ошол нерселерге баягы үйлөрү мындай жеңил стройматериалдардан салынат да. Анан суук болгондо баягы кышында буттарын бияка салып алышып, жылынып, чайын ичип отурушат экен. Бул жерде кичине Япония жөнүндө материалдар бар. Жүрүңүздөр. Бул Япониядан биз азыр Кореяга өтөбүз. Корея. Бул Корея мамлекети. Бул жерде салууда архитекторлор абдан чоң күч кубаттарын жумшаган. Негизи бул жерден жаан болуп шылдырак суулар агып, бул жерге түшүп турат да, жаандын суусун Корея эли абдан барктайт. Ошол дистирленген суу деп, ошол сууга баягы бетти кургатпаш үчүн, тез карып кетпеш үчүн атайын жаандын суусуна жуунушат экен да. Ушул жагы да каралган. Жүрүңүздөр, эми Кытай мамлекети. Бул жер болсо Кытайдагы белгилүү терракотовый буюмдун эстелигин Кытайдын элчиси алып келип, ушу этномерге белекке берип кеткен. Мынакей точный копиясы. Жана баарыбызга белгилүү Кытайдагы фарфорлор жана сүрөттөрдүн бүт баары тең Кытайдан келген. Кытайдан абдан көп коноктор келип турат. Жакында 2003-жылы Кытай өлкөсүнүн павильондору салынат. Кытайлык бизнесмендер этномердин территориясында чоң Кытайдын шаарчасын курган жатышат. Чына күмүштөн экен. Бул чыптаманы Бразилия жана Мексика өлкөсүндө бул жер жайында бар иштейт, азыр иштебей калыптыр. Бул жерге көңүл бөлсөңүздөр бардыгына жасаганда Бразилияда баягындай үйлөр
ушундай талдар менен иши кооздолот экен да. Бул жердеги этномердин концепциясы бул үйлөрдүн баарын курганда эч кандай мындай жасалма материалдар эмес, нукра материалдар менен курганга аракет кылышканда дизайнерлер ушул светтерин, кафелдердин баары жайгашы кандай болушун Мексикага, Бразилияга барып келип үйрөнүшкөн да. Мынакей бул жагында көрүңүздөр. Мексика дүйнө жүзүндө өзүнүн кактустары менен таанымал, ошондуктан бияка кактустарды дагы жайгаштырышкан. Извините. Вера Александровна Леонтьева. Өзі айтып берсин, каяктан келгенин. Немножко в двух словах расскажите, откуда приехали? Мы приехали с Урала, город Каменск-Уральский. Технику разработали сами. Техника запатентована, аналогов в мире нет. Мы работаем из бересты, то есть вот эту бересту режем на такие полосочки. И все, что вы здесь видите, все сделано вот из этого. Руками и зубочисткой. Аккайыңдын кабыгынан бул адам деген жомокту жасап чыктыр да, карасаңыздар муну алып зубочисткага оройт экен муну. Ороп, анан морекиндей кылып формаларды жасап, анан чаптап чыгат экен. Жар птицадан биринчи мореки 6 айдан ашык убакытта бүркүттү жасаптыр. Бүркүттү караңыздар, баасы 300 000 рубль турат. 6 ай өзү 2 кызы менен жасап чыккан. Бирок бул дүйнө жүзүндө бир гана мастер. Бул кишиден башка эч ким мындайды жасабайт. Бул жомок да бул киши. Бул киши кече күнү лучший мастер этномира деген дипломго ээ болду. Бул кишиге этномир дүйнө жүзүнүн бардык жеринен точка ачып бере алат. Эмне кылып кесип зубочисткага ороп анан жасап чыкканда бул бир работаны экинчи кайталабайт. Бул эксклюзивный работалар да. Четвёртый, вот он у нас такой большой слон. Лучшая работа, говорят, вот она и есть. Адамдын колунан эмнелер гана жаралбайт, мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар. Силердин атаңар келди. Мен сиздерге тааныштырайын, алайлык эжебиз Топчубаева Монус эже. Кыргызстан боюнча ушул унутулуп бараткан улуттук биздин боз үйдүн ичине тагылган мондай өрмөктөрдү, таарларды согот. Бул таарларды эки двухсторонный болуп согот да бул адам. Бул адамдын эмгектери Супарада ресторанды жасалгаланып, Супарада дагы турат. Абдан жакшы эмгектер. Эже Монус эже өзүнүн аркасынан көптөгөн муундарды тарбиялап, мынакей өнөр-кана уюштуруп, ушул буюмдардын баарын сатып алып чыгып, эже абдан көп мамлекеттерди кыдырган. Санта-Феге көргөзмөгө барып келди, Германияга барды, Эмиратка барды. Мынакей кол өнөрчүлүктүн касиети. Кол өнөрчүлүктүн аркасы менен эже дүйнө жүзүнүн баарын кыдырып жүрөт. Кудайга шүгүр. Биздин Кыргызстандын чеберлери кече күнү 5 дипломго ээ болду. Эң жакшы улуттук кийим, эң күчтүү дизайнер, эң күчтүү мыкты жасалган стен жана эң мыкты чебер деген. Ушул номинацияны 4 комиссияда иштеген 4 киши ыйгарды. Булар Россиянын Министерство культурасы жана Татарстан Министерство культурасы нейтральный жюри болду да. Биз абдан ыраазы болдук, чтоб Кыргызстанды деңгээлик. Негизи канча номинация болду? Негизи 3 номинация болду, бирок дополнительно булар авторская одежда деген дагы бир номинация. 5 биздики алып кетти. Ошонун ичинен 5 местаны биздикилер. Ой, баракелди. Кол чаап, Кол чаачы. Бул сонун нерсе. Колунуз менен канча жылдан бери алектенип келе жатасыз? Менин муну менен алектенгеним 99-жылда. Алектенип. Кудайга шуну менен балдарымды деле окутуп жатам. Менин балдарым сыртка чыккан эмес. Азыр 300 студент окутуп атат. Алайда кайсынан болосуз? Даровкадан. Алайда Даровкадан болосузбу? Жакшы. Жалпы канча мамлекетти көрдүңүз? 5 000. Мисалы атай кетсеңиз. Америкага, Венгрияга, Германияга. Аракелдеже келдиңиз, Мен Казакстан эми өзүбүз эле жерде. Алдыргы барып семинар өтүп келдим. Төнү жүрүү боюнча, андай мындай боюнча актау үчүн.
ошол поддержка кылып кыздарды сатып алыптыр, андай жакшы буюмдарды алып келишти. Коюңуздар, бул жер мындай роза гүл болуп турат, Бул Адан Светанын өзүнүн ойлоп тапкан дизайны. Бул обычный эле шарф, мынакей. Көрдүңүздөрбү? Ушуну тоголоктоп туруп, мындай кылып гүл жасап коёт. Мынакей эң мыкты улуттук кийим деген номинация биринчи орунду кече Светлана жеңип алды. Кече күнү вообще фурор болуп келгенден бери. Биринчи 3 местаны биздин кыргыздын кыздары алдык да. Биздин ушул делегациянын өкүлдөрү биздин кыргыздар алды. Бизге дагы ушул аябай жакшы мындай түрткү берет, вдохновение берет. Өзүбүз ушул жасап аткан буюмдарыбыз, элге көргөзүп аткан чыгармачылыгыбыз элге жагып турса, бул дагы биздин бир жетишкендигибиз деп ойлойм. Биринчи орунду алып келип турган костюмуңуз үчүн алдыңыз. Ооба, алдым. Эмне өзгөчөлүктү айта аласыз? Бул костюмдун өзгөчөлүгү Нукура кыргыздын эски кийимдерин көргөзгөндө этно деген өзү этнический кыргыздардын кийимдери. Аты жөнүңүзгө? Толук айтып койсоңуз. Шишеева Светлана Болотбековна. Кайсы жерден болосуз? Биз Чүйдөн болобуз. Сарызөн Чүйдөн. Бишкектен мастерскойбуз бар. Иштердин бар. Чоң өзүбүздүн Президент. Баш кийимиңиз жөнүндө айтып берсеңиз, мына башыңызда турган. Баш кийимим бул кыргыздын элечи. Эски бабаларыбыз, энелерибиз кийген ушул элечек ушундай формада болгон да. Афгандык кыргыздар Биринчиде бул элечек, андан кийинки чыккан элечек ушул элечек да. Анан бул жердеги орус туугандарыбыз дагы ошону культураны, биздин культураны, вообще мировой культураны оценивать этишип, ушул биздин костюмду биринчи местага коюшту да. Анан эми жакшы модельер деген наамды да биздин кыргыздын кыздары алышты. Биринчи, 3-үчү местаны этно костюм боюнча дагы биздин кыздар алышты. Бородникова 3-үчү место алды. Өтө чоң жетишкендик деп ойлойм. Мындай международный выставкалар, международный фестивальдар эл аралык. Ушул жерге уровеньге чыгып, жакшынакай кыргыздын культурасын, кыргыздын иштерин көргөзүп, атын чыгарып, бүткүл дүйнө боюнча кыдырып жүрөбүз. Этот мир зародился вообще в Кыргызстане. Его руководитель Байрам Ислам Талич какие-то годы поехал отдохнуть по приглашению своего друга на Иссык-Куль, переночевал в нашей знаменитой войлочной юрте на берегу звездного Иссык-Куля. Решил, что такая красота должна быть доступна и другим жителям Москвы. И его идея переросла в этот глобальный грандиозный проект. После этого, значит, на территории Калужской области была выбрана такая благодатная территория, куда были привезены 7 юрт. И вот с этих юрт, с этого юрточного городка начался глобальный проект «Этномир», который объединяет многие народы, национальности, страны и континенты. В том числе в связи с тем, что начало этномира идет из Кыргызстана, здесь Киргизия, ее культура, ее люди, ее традиции в особом почете. Это можно заметить на нашем проекте «Этномир. Мастера и ремесла». Этому проекту всего 1 год. Это первый проект, который реализуется при поддержке посольства Киргизии. Столь глобальный международный проект. Посольство выступило страной-партнером данного проекта. Были представлены киргизская кухня, приехали очень признанные киргизские ремесленники, народные артисты. Был прекрасный концерт, который продемонстрировал москвичам, россиянам всю культуру, всю традицию, красоту гор, красоту наших женщин, красоту наших артистов и вдохновил наших соотечественников, которые проживают здесь в Москве, на новые положительные поступки, потому что увидеть в чужой стране культуру своей страны вот в таком масштабе — это нечто положительное. Мы надеемся, что этот проект будет ежегодный, и Киргизия каждый год в нем будет представлена достойно. В этом году страна-партнер Кыргызстан передала Латинской Америке, Республике Боливия, статус страны-партнера.
Наши ремесленницы – это признанные ремесленницы, которые представляют Киргизию на многих международных проектах. Они покорили Японию, они покорили Италию, они были в США, они были в Японии во многих городах, они покорили весь Берлин и Париж. Их изделия покупают дома мод. Эти ремесленницы приехали по протекции, по предложению Киргизского регионального ресурсного центра КАКСа, который поддерживает ремесленников. Они нам рекомендовали этих ремесленников. Многие из них, основная часть, обладает знаком качества ЮНЕСКО, то есть их изделия признаны по своему качеству и содержанию на международном уровне. Эти ремесленницы представляют достойный стенд, и вчера хочу отметить, у нас были объявлены конкурсы, и наши ремесленницы в некоторых номинациях самых престижных заняли первое место. Например, Мамбетова Бурун выиграла первое место в номинации «Лучший этнический костюм». Шишиева Света выиграла номинацию «Лучший дизайнер». То есть они представили Киргизию такой благородной и высококультурной страной, какая она является на самом деле. Вот, отлично. Вот сейчас тебе хорошо. А крышку разбили. Вы не волнуйтесь, что разбили, вы можете закрыть. А мы закрываем газ. Мен атым Абдурахман, фамилиям Жакупов. Биз ушул эл катары Москва шаарында Тимирязевский районунда чачтарач болуп иштейм өзүм. Ушул бүгүнкү биздин Кыргыз Республикасынын Маданият министрлиги жана биздин Кыргыз Республикасынын Москвадагы жана Россия Федерациясындагы элчилиги тарабынан уюштурулган бүгүнкү этно дүйнө деген ушундай маданият кечесинде катышып отурабыз. Бул маданият кеченин эң жакшы бир таасирлери болуп, биз жалгыз эле өзүбүздүн кыргыз үлп адаттарыбыз эмес, ошондой эле бүткүл дүйнөлүк, мындай айтканда мурдакы СССР эле эмес, бүткүл дүйнөлүк масштабтагы ушундай этно дүйнөнүн өзүнүн бир элдердин жана бир мамлекеттердин тарыхын, маданиятын жана мурдакы басып өткөн жолдорун бүгүнкү күндө ушул жерде келип катышып көрүп чыктык. Бул нерселер мага чындыгын айтканда чоң бир таасирлерди калтырды. Эмне дегенде көптөгөн нерселерди биз теледен гана көрүп, теледен гана угуп жүргөн болсок, бүгүнкү күндө ошол көптөгөн маданияттарды, көптөгөн элдердин фольклорлорун өз көзүбүз менен көрүп,
ошол көзүбүз менен көргөн буюмдардын, тайымдарын, эски буюмдарын, ошол фольклордук үрп адаттарын баардыгын көзүбүз менен көрүп, колубуз менен кармаганга чоң таасир калтырды деп айта алам. Бул жерде чындыгында Кыргызстан эле эмес, бул жерде Өзбекстан, Перу, Китай, Япония жана көптөгөн Таиланд мамлекеттери. Биз билем ал жактарга насып кылса барып калабыз, бирок бул жерден ошолордун дагы көптөгөн этникалык азыркы жашоого туура келген эмес, мурдакы кылымдардан бери болуп келген жана көптөгөн кылымдар алдын пайдаланып жүргөн буюмдарын, тайымдарын жана булардын тарыхтарын окуп үйрөндүк жана көрдүк. Пасал жатпайбы? Мына. Экспозиция боюнча айтып кетсем, атайын мен мындай ар жерге алгачкыдай кылып боз үйдөй кылып эметип, ушундай элестей кылдым да, картиналардычы. Только ушу дуалга эле иле бере турган болуп эмес. Кээ бирлерин дейт, кээ бирлерин жиптеп салгандардын себеби дагы ойлорду алгачкы окшотуп, чатырларга окшоп же бир боз үйлөргө окшоштуруп, көчмөн калктын эмесин берейин дедим экспозициядачы. Бул жерден ушу дактыкта алдым деп жүрсөк бастадым. Ошо бул инсталляция үчүн бир жактан выставка, бир жактан көргөзмө ошо. Барды бириктирүүгө аракет кылдым. Bizden de alır. Я думал,
центре «Этномир» на первой международной ярмарке ремесел «Этномир. Мастера и ремесла». И как ни жаль, но наша работа подходит к концу. И в течение этих 4 чудесных дней мы провели замечательные мероприятия, замечательные мастер-классы, познакомили вас с культурным наследием разных народов мира. Мы очень мечтаем о том, чтобы «Этномир» стал настоящим городом мастеров. Мы хотим, чтобы отсюда началось движение дружбы ремесленников разных стран. И чтобы возрождалось и продвигалось ремесло как символ мира, объединяющее не только людей, но регионы, страны и континенты. Здравствуйте, уважаемые гости! Меня переполняет радость, видя столько соотечественников на нашем таком грандиозном мероприятии. Здравствуйте еще раз, добрый день. Я хочу отметить, что на нашем мероприятии было 17 стран. Это и Мадагаскар, Боливия, Узбекистан, Кыргызстан, Россия, Перу, Колумбия. Но именно Киргизия выступила по инициативе посольства Киргизии страной-партнером этого мероприятия в 2012 году. За что мы... И наше руководство, оргкомитет нашего мероприятия выражает огромную благодарность за то понимание, за ту поддержку, которую оказали нам наши соотечественники и наше посольство. И для выражения слов благодарности и приветствия наших дорогих гостей я на эту сцену хочу пригласить вице-президента фонда «Диалог культуры Единый мир» Коршунову Елену Станиславовну. Дорогие друзья, действительно, нам подарило это событие незабываемые дни в «Этномире». 4-й день продолжается ярмарка. Масса позитивных и положительных эмоций. Для нас в эти дни главные герои – это наши мастера. Мастера-ремесленники, передающие традиции своего народа через свою душу, сердца и руки. Спасибо им большое, мастера-ремесленники из тех стран, которые приехали в «Этномир» на первую ярмарку ремесел. Давайте их всем поблагодарим и поаплодируем им. Браво! Мне хочется сказать следующее, что это наша ярмарка ремесел 2012 года. Благодарность Кыргызстану. Сейчас присоединились к нам послы 2 стран, которые присутствуют сегодня в «Этномире». Пожалуйста, подойдите к нам посол Кыргызстана Полот Талагенович Жунусов. А также мне очень хочется попросить сюда посла Боливии Марию Луизу Рамос, которая все дни сопровождает послов здесь в «Этномире». Олицетворение того, каким должен быть посол. Он всегда со своими мастерами, со своими представителями, которые посещают Россию. Я хотел несколько слов сказать. Сейчас выступал мальчик. Он читал отрывки из национального достояния кыргызов, из эпоса «Манас». Эпос о мифическом, легендарном герое, который объединил наш народ. В нем более 1,5 миллиона строк в эпосе. В 3 года мальчик стал читать. Что это такое? Откуда он помнит? Вы видели, он дается так, что, видимо, все-таки это связь предков. И именно в культурном богатстве это есть сила каждого народа. Я особо признателен «Этномиру» за то, что этот проект осуществляет, сводит людей разных культур, позволяет им разговаривать, дружить. Потому что, оказывается, пройдут года, пройдут века, и люди, последующие поколения, будут судить о том или ином народе, о том или ином времени. В основном,
опираясь на состояние культуры. Мне кажется, сегодняшняя площадка очень интересна и важна. И хотел бы в знак признательности подарить проекту «Этномир» маленький презент из Кыргызстана. С кожи изображены юрты, национальное жилище кыргызов. Не все, наверное, знают, что проект «Этномир» стартовал в том числе с поездки руководителя в Кыргызстан, озеро Иссык-Куль, освященное озеро Иссык-Куль. Здесь было поставлено несколько юрт, вокруг которых развивался этот проект. Для нас это особенно тепло и важно. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Я бы хотела, чтобы все знали, что проект «Этномира» родился в юрте под звездным небом Киргизии на Иссык-Куле. И когда-то история «Этномира» началась именно там. И мы бескрайне благодарны вам за это. Сегодня мы страна-партнер в «Этномире». 2 дня в Москве проходят Дни культуры Кыргызской Республики. И здесь будет выступать коллектив действительно талантливых людей, которые приехали представлять свою страну не только в «Этномире», но и на большом государственном уровне. Люди, которые выступали на одной из самых уважаемых площадок сценических в России, в колонном зале Дома Союзов. Я думаю, все зрители, все участники события получат большое наслаждение. И я тоже уже 3-й вечер с большим удовольствием внимаю, потому что я тоже соскучился по нашей культуре, будучи в Москве. Но здесь еще один очень важный элемент. Статус страны-партнера передается Эквадору, Боливии, я прошу прощения. У нас есть маленький презент. Это петроглифы из долины Саймаулташ. То есть здесь изображены представления о человеке, об окружающем мире. Ну, скажем так, 2000 лет назад люди видели и отражали это на большом количестве, тысячах камнях. Это достаточно высокогорное место. Наверное, это хорошо, это не очень затронуто людьми. Изображения выложены на бойлах, знак дружбы, знак солидарности. Мария принимает столь дорогой подарок. Друзья, вы знаете, только я старалась целый день найти слов, чтобы показать вам, что для нас это все значит. Но я как не могу. Это очень трудно, потому что столько эмоций. Это все так красиво, столько любви, столько работы, что я очень рада. Это просто праздник для души. Боливия присутствует здесь впервые. И, конечно, мы с удовольствием принимаем участие. И мы надеемся, что вы еще успеете еще посмотреть, что наши ремесленники делают с такой любовью. Вы знаете, очень важно то, что здесь происходит в этом мире. Такая работа, просто замечательная работа, прекрасная работа. Это коллектив. Я хочу, чтобы мы аплодировали, потому что такая работа только может делать такой человек, который любит, действительно любит свою работу и человечество. Спасибо, друзья. Еще, конечно, начали мы с помощью наших ремесленников строить такой большой мост, культурный мост, мост дружбы между Россией, между вашими странами, Киргизией, все страны, которые присутствовали здесь, и Латинская Америка. Значит, следующий год Латинская Америка здесь будет и танцевать, и показать свои культуры, чтобы здесь мы более подробно познакомились. И, конечно, Боливия и Латинская Америка принимают эту эстафету, партнерство официально принимает эту эстафету с удовольствием и с радостью. Спасибо большое.
Это достойно аплодисментов. Дня мира, которая 21 сентября отмечает во всем мире. В этот день у нас было официальное открытие. И самое мирное занятие на Земле – ремесленничество. Я считаю, что мы этот день проводим достойно. И в следующем году у нас будет настоящие большие делегации мастеров со всего мира, чтобы действительно во всем мире прозвучало, что ремесленники – самое мирное занятие на Земле. И это достойно Международного дня мира. Спасибо вам. Желаю вам хорошего настроения, прекрасного времяпровождения в этом мире. Будьте всегда с нами. Ваша частичка души пусть живет в этом мире, потому что без ремесленников, без мастеров этот мир ничего не будет значить. Мы очень хотим, чтобы фестиваль закончился, но мастера и ремесленники чувствовали, что в этом мире их родной дом, чтобы он всегда жил здесь. И все жители центрального региона России, зарубежные гости России, Москвы могли знакомиться здесь с мастерством, традициями российского народа, всего мира, чтобы это была земля мира, сотрудничества, партнерства и дружбы.